Баарыңыздарга салам, достор! Бүгүн бизде онлайн акчалар боюнча номер 14 болуп калыптыр, достор. Подписчик дагы 1152 болуп калыптыр. Так, достор, бүгүн бир эмес, эки эмес, үч эмес, төрт эмес, беш эмес, беш жок, беш, төрт приложение үйрөтөм. Мына, көрдүңөрбү, ушунун баардыгы иштейт. Бир, эки, үч, төрт, төрт. Мына бешинчиси экен, бешинчисин чыгара элекмин, бирок бул дагы ушулардын катарында, ушулар чыгарган компаниянын, кыскасы, ошонун чыгарган эмеси да, приложениясы. Төртөөнөн чыгарган, өтө аз, бирок ошону көрсөтөм азырчы. Ушунун баарынан чыгат. Кыскасы, ссылкалары эменин түбүндө калтырып коем же болбосо Play Markеттен деле көчүрсөңөр болот. Бул жака кирип, так, бул жака мына атын жаза бересиңер. Мына PP Fake Out деп турат го. Мына сүрөтүн көрүп алсаңар, Гуглдан таап аласыңар. Бирөөсүн таап алсаңар эле, ошонун эмесине кирип туруп, полный көчүрүп алсаңар болот. Так, мынага кирели биринчи. Так, киргенде мындай болуп экран чыгат. Менде азыр 40 пепе бар. Пепе коин бул өтө аз, долларга 0,000, кыскасы, өтө аз, курсу төмөн. Так, бул жака түшсөк, 5390 колдонуучу бар экен. Жалпы полный ушул чыгарган пепе коиндар бул, кыскасы, көп экен. Так, бул жерде эмне кылып иштейт? Биринчисин эле көрсөтүп коеюн, калганы жалаң окшош, достор. Так, биринчи мына Play Games дегенге киребиз. Так, бул жакта мынакей мынуну басабыз, Play Now деп басабыз. Бул жакта Тонкоин, мынакей, муну басып туруп бияка коебуз. Бул пепе, ушул пепени коебуз бул жака. Мына литкоинди бияка коебуз, догкоинди бул жака коебуз. Так, мына ар бирине 10 пепеден берип турат, басабыз. Кичине реклама чыгып калды, ушундай болуп. Так, реклама көрүп бүткөндөн кийин басабыз дагы, басып чыгып кетебиз. Так, анан бул жерде мына ар бир 10 мүнөт сайын ойной бересиңер. Муну полный катарында ойноп чыгасыңар, ушундай окшош эле. Мынакей, чыгасыңар дагы кошумча. Так, бул жактан кошумча 7 күн катарынан кирсеңер, силерге бесплатный мындай акчаларды берип турат. Кантип чыгарат? Бул жака балансты басасыңар, мына Withdraw деген басасыңар, бул жактан Binance деген тандайсыңар, бул жака адрес тандайсыңар. Binanceга кирсеңер эле адрес турат, азыр ошону да көрсөтүп берем. Мынакей, бул жакта тарыхка кирсек, мынакей, бул жерден эки жолу чыгаргам мен. Binance'нын өзүнө дагы кирип көрсөтөм азыр. Binance адрести каяктан алыш керек? Мынакей, бул жака адрес коесуңар да. Так, Binanceга киресиңер. Так, бул жакта 100 доллар, 200 доллары бар болчу, азыр ошонун баарын чыгарып салганбыз, эч канча деле калбай калды азыр. Бул жака Активе деген жака киресиңер. Так, загрузка болуп атат азыр. Так, мына ачылды. Бул жака мына басасыңар, Актив деген жака. Бул жерден мына Внести деген эмес. Так, бул жака киресиңер. Мына Внести деген басат экенсиңер дагы, бул жерден интернет слабый болуп атат. Ушунда, короче, Внести деген басат экенсиңер дагы, мына ончейн ввод деп турат, кошуну басасыңар. Бул жерден жазасыңар. Бул жака, мисалы үчүн, пепе болсо, мынакей, пепе деп жазасыңар. Бул жерден мына өзү чыгат, басабыз. Бул жерден мынаны басабыз. Мынакей, ушул жерде эле муну копировать кылып аласыңар. Копировать кылып туруп, ушул жака кетесиңер. Бул жерге коесуңар, меники уже коюлган. Ошо, достор, ушундай бир эле коюп койсоңор болду. Калганы дагы ушундай. Бул Пепе коин болсо, бул Солана деген неме бар го, Бинанста ушундай монета бар. Так, бул дагы загрузка болуп атат. Экөө окшош, дизайндары полный окшош. Бул болсо Ада коин, бул Элите дейт. Кыскасы, ушундай, достор. Ушуну көчүрүп алсаңар, комментарийге жазып коем аттарын. Анан кошумча, достор, 300 сомдук курс бар. Ошого катталып дагы 1000 сомдон 2000, 3000ге чейин тапсаңар болот, достор. Так, курс боюнча кайрылсаңар, силерге полный маалымат берем. Каяка кайрыласыңар, номер жазып коем түбүнө, ошол жака жаза берсеңер болот, достор. Бул жакта менде мына өзүмдүн каналым, личный канал, ушул жака бекер эле кошулуп алсаңар болот. Анан платный канал бар бул жакта, «Жумуш онлайн» дегенчи. Бул жакта ошо отзывдар болот. Короче, тапсаңар болот, достор, и жазсаңар болот. Ошо, достор, кийинки видеодон көрүшкөнчө жакшы калгыла.